Значит, ременди вовремя алмаштырбаса, башка нерселер да бузулат экен да сразу? Обязательно. Клапан и так далее. Клапан деген нерсе ийилип кетет. Буну машина айдагандар жакшы билет. Жакшы. Бул жерде карап кетсеңиз, 110 000 болгон көрүнүп турса, бул үзүлгөндүн байланыштуу клапандар ийилген. Бул 70 000, 80 000 пробегти алмашыш керек. Биздикилер 100 000, 110 000ге чейин жүрүп атышат. Короче, Жигули машинаны алып келсеңиздер, Мерседес кылып чыгарат экен, самое главное. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез базар KG YouTube каналы. Урматтуу мекендештер, бул жерде квартира берем, квартира алам, машина сатам, машина алам, жумуш керек, жумуш берем деген жана башка элге керектүү маалыматтарды чыгарып турабыз. Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшөбүз, урматтуу мекендештер. Жана ошондой эле бүгүнкү чыгарылышыбызда автосервис. Эгер кимде кимдин бул жер Москва шаарында таксист байкелер көп, автосервис таппай жүргөндөр көп, автосервис деле негизи көп, бирок очередь жетпегендери көп. Ошол себептен, урматтуу мекендештер, 455-гараж, урматтуу мекендештер, 454-гаражга келдик азыр. Бунун адрестери экранда көрсөтүлгөн. Урматтуу достор, азыр болсо биз сервиске кирип келдик. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ассалам алейкум, Тез кабар, Тез базардын көрөрмандары, амансыздарбы? Баарыңыздарды Токтогул авто сервисине кош келиңиздер. Ошондой эле биздин услугалар боюнча айта кете турган болсок, кышкы дөңгөлөктөн жайкы дөңгөлөккө өтүүгө аппаратураларыбыз, балансировка жамайбыз, баардык услугалар көргөзөбүз. Ошондой эле бизде мотористтери бар, 20 жылдык стажы менен, өзүмдүн байкем болот, бир тууган. Коробканы замена кылабыз, ходовой кылабыз, маляркабыз бар. Сүзүлгөн машиналар кандай сложности болбосун, колдон келишинче жасап бергенге даярбыз. Бизде үч подъемник, малярный зонабыз бар, чачык баардык нерселер. Ошондой эле азыркы учурда кытай машиналарды көрүп турасыздар. Алдыда турган Джили Кулрей машинасы. Бул машина бизге ремень, ГРМди алмаштырган келди. Азыр эле бүтүп, алмаштырып бүткөн учурубуз. Ошондой эле ГРМдин ремендерин көргөзө кетсек, бул жакта, бул жерде көрүп турганыңыздардай эле Джили Кулрейдин баардык ремендери. Булар эски ремендер. Булар 70 000, 80 000 пробегте алмашыш керек. Биздикилер 100 000, 110 000ге чейин жүрүп атышат. Азыр дагы алдыда машинабыз турат, ошону да көргөзө кетебиз. 110 000 пробег жүрүп койгон машинанын ГРМдин ремени үзүлүп кеткен, ошого байланыштуу клапандар ийилип кеткен. Значит, бул өзүнүн ограничениясы бар экен да ремендин, э? Ремендин по документальный карай турган болсок, 80 000 деп турат. Ошо 80 000ди алмаштырыш керек. Бул жерде карап кетсеңиз, 110 000 болгон көрүнүп турса, бул үзүлгөндүн байланыштуу клапандар ийилген. Бунун заказын 15 күн күттүк. 15 күндө келди. Андан кийин дагы бир запчасты жетпей калып, дагы күттүк, дагы бир жума күттүк. Булар наличии жок экен, внутренний запчасттар. Ошон үчүн ремень наличии бар экен, клапандар наличии жок экен. Колдон келсе, туугандар, ременди өз убагында алмаштырганга аракет кылсаңыздар дейт элем. Значит, ременди вовремя алмаштырбаса, башка нерселер да бузулат экен да сразу? Обязательно. Клапан и так далее. Клапан деген нерсе ийилип кетет. Буну машина айдагандар жакшы билет. Жакшы түшүнөт. Бул красочный зона, просто бул жака киргизип койгон себеби көбүрөөк жумуш кылып Ооба, аткан. урматтуу мекендештер, мынакей маляр, бул жак краскалардын баары бар экен. Вот кезекте машинабыз Джили Кулрей тоже. Буну да алмаштырдык, ГРМдин ремени, услуга бар. Бул жерден кытай машиналарын Авторустан сураштырып келишти. ГРМдин ременин көп жерде алмаштыра бербейт экен. Эми бул биздин байкебиздин тажрыйбасына эме ылайыктуу, бизге жакшы болду, алмаштырдык, удачный чыкты. Уже биз 15-машинаны алмаштырып атат окшойбуз. Илинип турган ремендерди байкадыңыздар. Ооба, анча мынча жерлерде, кээ биркилеринде негизи чындыгында оңдой албай калат. Бул жерде ушул ремендерин, китайский машинаны уже разборкасын уже түшүнүп алышыптыр. Кудайым. Секреттерин уже билип алыптыр кытайлардын. Ошондой эле бизде сварка, полуавтомат сваркабыз бар. Глушитель жасайбыз, чириген жерлерди жамайбыз. Бул алдыда көрүп турганыңыздардай. Подъемниктер бар экен, урматтуу мекендештер. Үч подъемник бар экен, э? Үч подъемник, беш адам иштейбиз. Беш адам иштейт экен. Баардыгы тең, баардыгы өздөрүнүн жумуштарын так билген. Сварка бар экен, электрика бар экен. Короче, Жигули машинаны алып келсеңиздер, Мерседес кылып чыгарат экен, самое главное. Колдон келишинче жардам беребиз, кудайдан улук сүйлөбүз, иншалла. Ошондой эле бизде компьютерный диагностика бар. Электрик дегенде. Биз стартер үстүртөн кылабыз, электрика чукул кирип бербесек дагы. Анан ошондой эле айта кетчү нерсе, бизде прошивка жок. Компьютерный диагностика бар, бирок көп эле Chery Tiggo 7 Prолор сурап жатышат бизде. Биздин вариаторубуз отказ берип атат, коробка. Ошону прошивать эткиле деп, бизде андай аппаратура жок, бизде азырынча. Азырынча жок, бирок в будущем болот. Иншалла, кудайым Жана буюрса. ошондой эле бул жак зал ожидания. Мынакей, урматтуу мекендештер, пока сиздердин машинаңыздарды Жигулини Мерседес кылгы чейин ушул жерде чайды ичип, ушул жерде зал ожиданияда отуруп турсаңыздар болот экен. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Телефон номерлерине, адрестерин экранга көрсөтүп коем, чалып, байланышып келе бересиздер. Заранее чалып коюңуздар, сиздер да күтпөйсүздөр, бул жактар деле күтпөйт. Ошол сааты менен келип, оңдотуп кете берсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшүп коесуздар.